Ассалаумағалейкум, Данияр. Жеңишемен құттықтайбыз. Айта кетсең, биттеш кандай өттү? Сен ойлогондой өттү? Ошо кыскача бир интервью кылсак сени менен. Алейкум ассалам. Ассаламу алейкум баарыңыздарга. Биттеш биз ойлогондой эле жакшы өттү, иншаллах. Без трамвай, иншаллах, баардыгынан дагы биздин койгон пландай баардыгы жакшы эле өттү. Тренерский штаб биздин бой план ушундай болчу. 3 раунддук беттеш. Биз ойлогондой болду эң негизгиси. Анан дагы ошо айта кетчү нерсе. Анан соперник армениялык Мехтар Барсегян. Тоже жакшы шердок менен буга чейин топовый боецти жеңген. Соперник канчалык деңгээли сага мындай күчтүү жактарын айта кет. Буга чейин ушундай соперникти изучать эттиң беле? Ушу соперник жөнүндө айтып берчи, кандай? Соперник жөнүндө айта кетсек, соперник дагы абдан жакшы соперник. Жакшы күрөшөт, крепкий. Өтө сонун өзүнүн жакшы жактарын көргөздү деп ойлойм. Биз дагы жакшы даярдандык, жакшы подготовка менен бардык. Ошол себептен тем более Москвада бизде Москвада мигрант болуп бул жакта жүргөндөн кийин Уже местный боецсиз. Биздин үйүбүздөгүдөй сезебиз бул жерде. Москва биздин уже родной десең бир. Биздин экинчи үйүбүз, иншаллах. Анан көпчүлүк эл мисалы Данияр неге бонуска ат салышпадың же болбосо неге мындай бир зрелищ көрсөтпөдүң деген эмелерге бир өзүң оюң айт. Чынын айтсам, карт өтө катуу карт болчу. Ошого байланыштуу чынында мен бонуска аракет деле кылган жокмун. Себеби биздин астыда гран-приде 5 гран-при болчу. Ошолордун бирөөсү алат деп ойлогонбуз биз деле. Но колубуздан келишинче аракет кылдык. Бизге главный не только бонуска, главный победа болчу. Победа болчу. Кыргыздын намысын көтөрүп ушундай эмне кылмай. Ооба. Эң негизги кыргыздын намысын көтөрүш. Азыр кийинки каршылашка уже сен уже Абдулкерим Бадахшаны айттың. Афганистандык мушкер. Абдулкерим Бадахшадан буюрса ответ күтөбүз. Бадахша тууралуу оюң. Бадахша мисалы сен менен урушуш керек эле бүгүн. Бадахша четтеп кетти. Ортодо соперник алмашты. Кандай эме болду мындай? Бадахши жөнүндө айта кетсек, Бадахши ал дагы жакшы ударник, базасы. Мен ойлойм, экөөбүздүн боюбуз жакшы. Буюрса жакшы бой болот эгер Бадахша макулдугун берсе. Макулдугун берсе дагы бонуска аракет кылабыз го. Эми ушунуста бонуска буюрса аракет кылабыз. Анан өзүңдө бир мындай эли журтка, мисалы сен колдогондорго өзүң бир жеке бир каалоо тилектериң, рахматыңды айтып койсоң. Кыргыз элим баарыңыздарды колдоп, бизге дем күч берип, дуа кылып турганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Дагы да иншаллах бул менен токтоп калбайбыз. Дагы көптөгөн чоң ареналарда Кыргызстандын флагын көтөрүп, намысын коргойбуз деген ишеничтебиз. Иншаллах сиздер дуа кылып турсаңыздар эле аракет талыкпай эмгек кылабыз. Рахмат чоң Кыргыз элим баарыңыздарга колдоп, күч кубат берип турганыңыздар үчүн. Азыр эле буюрса биздин артыбызда Вартан Асатрян кетти. Буюрса Вартан биздин эң кийинки бир өлчөлөрүбүздүн бири. Все, Данияр, ийгилик. Дальше больше.